Ошто жаңы жыл майрамы ушул балаты менен көркүнө чыгат. Жасалгылоо жумуштары дээрлик аяктап калды. Алдыда дагы декоратив менен кооздолот. Балатынын узундугу 30 метрге жетти. Негизинен жалпы борбордук аянтты жасоого 1 миллион сом бөлүнгөн. Бұдан шығар бұна зданияны жасайды, бұл Ленин естелігін астында жасылады. Бұл да біз кішіне өзгөчөлік келгіздік, селфи-центр деп қоз. Емін адамдар бұл жаңы жыл кейінде, ұшылары сүретке түшіп кете тұрам бір, мені аян чақылы болып, ұшында сұшты отазым. Ошентип балаты бийиктиги боюнча борбор калаадагыдан 5 метр жогору, каражаттагы 14 миллион сомго аз сарпталган. Былтыркыдан айырмаланып, улуттук оймо чиймелер менен жасалганган. Ошондо кийинки жумадан баштап балаты жандырылып, шаардыктардын эс алып кетүүсүнө шарт жаралат. Аны менен катар борбордук Ленин жана Курманжановдо көчөлөрү кооздолмокчу. Тагыраагы көчөлөрдөгү ар бир мекеме ишканалар менчигинин түрүнө карабай имаратын жасандырып чыгышы керек. Ошондо эле 31 күнү борбордук аянтта чоң концерттик программабыз бар шаардыктар үчүн. Атайын оюн зоктор бар, белектер бар. Ал эми 28 декабрдан баштап оюн зок, концерттик программалар старт алат. Булар борбордук аянттан сырткары Курманжановдо Разаков эс алуу багында жана Каники эстелигинин айланасында өткөрүлмөкчү. Аталган жерлерге учурда балаты орнотуу жүрүп жатат. Мүмкүнчүлүгү чектелген биздин балдарыбыз үчүн дагы мэрибиздин балатысы бар. Мэрибиздин балатысы ушул келаткан жумадагы болуп өтөт. Андан тышкары жылдагыдай эле студенттер, жаштар үчүн дагы чоң программадагы иш-чарабыз бар. Ал дагы ушул келаткан жума албетте болот. Ошондой эле шаардагы кинотеатрларда 2018 жылды утурлай жаңы кинотасмалар эл назарына сунушталмакчы. Мындан сырткары Рыспай Абдыкадыров атындагы филармония жана Ош улуттук драма театрларында концерттик программалар орун алат. Нуржамал Баргыбаева, Азам Бузриков, Ынтымак.